Кыргыз улуттук Манас театрынын дастанчысы Нурсултан Кадыралиевдин, кыргыз маданиятынын кайталангыс зор таланты, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, өкмө акын жана комузчу Малик Аликеевди жоктоо ыры сиздердин назарыңыздарда. Малик Аликеев бала кезден комуз чертип, Курманбек Жанышбай ишкенже эпосторун айтып, Какен Алмазбековдун 13 жашар баланын арманы ырын ырдап, мектепке, айылга таанылган. Анын аткаруусундагы «Мөлмөлүм», «Арзыкан», «Таласым», «Сардал кыз», «Жалжалым» аттуу ырлары элдин жүрөгүндө түнөк тапкан. Өзгөчө Токтосун Тыныбековдун обонуна жазылган Барпы Алыкуловдун «Мөлмөлүм» аттуу ыры Малик Аликеевдин жылдызын жандырган. Аталган ырды алгач ал 1986-жылы 17 жашында эл алдына ырдап чыккан. Ошол күндөн ушул күнгө чейин Аликеевди эл сахнадан мөлмөлүмсүз кое берген эмес. Өмүрүнүн 40 жылга чукул убактысын ыр дүйнөсүнө арнап, ортодо ден соолугуна байланыштуу тыныгып алган эле. Андан соң кайрадан чыгармачылыкка кайтып келип, Кыргыз улуттук Манас театрында эмгектенип жаткан. Жүрөктө жүргөн сезим ар кыл болуп, өткөн миң күндө ойлонуп, калбыр болуп. Маркумду сапарга узатуу зыйнаты 2023-жылдын 19-январында саат 10до өзү туулуп өскөн Талас облусунун Талас районундагы Көпүрө базар айылында болот. Ар кенде гана күндөнең айрылып, азалуу гана добуше кардыгып, арманга батып турабыз, Ала Тоо гана ичи кайгырып. Ал талант өттү дүйнөдөн, а дүйнө гана жүзүн жайгылып, карчыгаң учту турунан, кайтпастыр гана артка кайрылып. Доордон кетти бир асыл добушуна да бизди зар кылып, комдоной кетти бир асыл комузуна да эми зар кылып. Күттүрбөй гана ажалы тез келип, күрсүндүк гана кайран эктедик. Ырчы, чорчу, дастанчы ыйладык гана ырын эскерип, манасчы менен акындар муңканып гана тура төкчөлүп. Манастын элиң азада, маданият гана эми бөксөрүп, сөгүңүз ай жергең аманат, сөзүңүз гана калкаң эстеликке. Таластын гана башың зор чоку, талантың гана өлбөс ай болсочу. Тура калып талпынып, туруна гана туйгуң консочу. Журтуна Малик аганын жүздү бир деле жашатып койсочуң. Караны калккан жашыл жай, калкагар гана келеңе асылдай. Кан тили тагдыр экен, кара жер гана жүзүн жашырдай. Зар какшап калды кыргызда, зардал кыз гана көңүңө ачылбай. Мөлмөлүм ырын укканда мөлтетет гана көздөн жаш басылбай. Казагаң көңүл айтууда, карыда гана ыйлай жашыйлай. Куйган элеңе музанын өнөргө гана толуп кучагың, ак изин баскан жан элең атайда гана менен мусанын акындыгың бир башка, айтканда гана калк мисалын. Дастанды айтсаң жат айтып, даанышман гана сөзүн тушадың. Ак жашап күйүп булут деп, акырет гана эми узадың. Аманаты болсун ар качан, артыңда гана калган бутагың. Алыптардың гана жүрдүң жанында, анделек гана балаң чагыңда. Шайырлык кылып таанылдың, шаар жана кала айылга. Туйлап бир чуркап марада, тулпардан гана оздуң тайыңда. Булбулу дедик кыргыздын, бук жазган гана мекен таңында. Өнөрүң менен шаң салдың, өлкөнүң гана бардык залында. Чоңойгон ай булбул дегенбиз, чоң сахнанын гана шагында. Безилдеп ырдап турасың, эми бейиштин гана бейпил багындан. Биздин эл айтпай атыңдан, булбул деп гана тергеп затыңдан. Өзүңдөй булбулдун үнүн укканда, буралып гана гүлдөр ачылган. Ыргагына көшүрүп, ыйлаган гана бала басылган. Бүт дүйнө тыңшап мемитеп, бүркөлгөн гана кабак ачылган. Көк илим дайра суусундай, көбүгү гана көккө чачылган. Буркан шаркан агылбай, буланып гана кеттиң асылжан. Орунун эми ким басат, ор болуп гана турат жашырган. Боорум деп гана сыздап бар ыйлайт, борборуң гана Бишкекке шаар ыйлайт. Табият жоктоп муңканып, таш агызып гана сайлайт. Кабарып кабак ача албай, кара тоо гана кары калыңчайт. Өттү деп тоодой эгизим, өтмөктүн гана бели дагы ыйлайт. Шаңыңды кайдан угам деп, шамалда гана ыйлайт, арылдайт. Болочокто деле залкар көп болбосок, бирок сиздей табылбайт. Келечекте деле келчү көп, кеңдиги бирок сиздей табылбайт.